24 канал катталуучулары, бүгүнкү күнгө 25-апрель 2026-жылы Ноокат шаарына келдик. Ошол жерде мына Афган эстеликтин жанында мына бабабыз өз демилгеси менен гүл эгип жатат экен. Майткеч, Алла ыраазы болсун демекчибиз. Бул жерде Ноокаттын афганецтердин эс алуу багы. Караңыздар, мына гүлдөр эгип, саат где-то 11:30 болуп калды. Ноокатка келдик эле, ошол өз демилгеси менен гүл эгип атат экен. Ноокат району Бел айыл өкмөтүнүн туругуна экен. Мына бабабыз, караңыздар, афганецтин жанында гүл эгип жатат. Сизге лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Өз демилгеси менен гүл эгиптир. Азыр дагы гүл эгебиз дейт. Адамдар жакшы, баары отурат бул жерде. Ноокаттын өтө таңки байрак ошол. Баарыңыздарга урмат. Мына Ноокат 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуп, аман болуңуздар. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Мына ушул киши гүл эгип атат экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Гүл эгип атасыздарбы, жашындандыр Ноокатты? Ооба. Жакшы, Алла ыраазы болсун демекчибиз. Азыр мына ушу кызмат көргөзүп атабыз. Жакшы, тынч болуң, аман болуңуздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату.